Көпчүлүк кыргызстандык мусулмандар диний көз-караштан улам балдарына вакцина сайдыруудан баш тартып келишкен. Бирок муфтият эмдетүү ар бир адамдын өз каалоосу жана ага тыюу салынбаганын белгиледи. Башкысы дарынын курамында эч кандай зыян кошулмалар болбошу шарт. Негизи ден соолук маселесинде медициналык көрсөткүчтөргө таянуу зарыл. Ал эми тышкы келбетти өзгөртүүдө чектөөлөр бар. Кабыл алынган фатвага ылайык сулуулук үчүн жасалган пластикалык операцияларга жол берилбейт. Эгер ден соолукту чыңдоого гана зарыл болбосо, мисалы, тубаса же кырсыктан улам пайда болгон жаракаттарды оңдоо үчүн. Калган учурларда болбойт. Оозду чоңойтуп мурдун оңдоого, бетти чойдурууга жана дене мүчөсүн чоңойтуп кичирейтүүгө ислам каршы. Кашты тердиртип, кирпик, чач жана тырмак чаптатууга да тыюу салынат. Тырмактарды гель, лактар менен да боёого болбойт, себеби дарат өтпөйт. А бирок интернет булактарында сулуулук салондорунда атайын мусулман аялдар үчүн лактар чыгарылганы айтылат. Жарнамаларда халал деп аталган лактар тырмактарды дем алдырып, намаз окууга тоскоолдук жаратпайт деген маалымат берилүүдө. Кыздар кам санабагыла, ашыкча түктөрдөн арылууга болот. Тазалыкты сактоо үчүн жасалгандыктан уруксат. Денедеги гана эмес, беттеги да ашыкча түктөрдү алып салууга ислам каршы эмес. Логикага таянсак деле, кыздарда мурут же сакал болбошу керек да. Өздүк гигиенаны таза кармоо үчүн жасалуучу нерселерге тыюу жок. Ошол эле сүннөткө отургузууну алсак. Ал эми жынысын алмаштыруучу операция жасатуу тууралуу ойлонбой эле коюуга болот. Жаратылышка каршы чыгып, бир жыныстагы адамдардын баш кошуусу акылга сыйбаган көрүнүш. Телефон аркылуу нике кыюу да жарабайт. Шариятка ылайык түгөйлөр бир жерде болушу керек. Эки башка үйдө же өлкөдө эмес. Видео байланыш аркылуу же чалып алып үй бүлө куруу мүмкүн эмес. Дагы бир тыюу тармактык маркетингке тиешелүү. Исламдын эрежелерине туура келбейт дейт муфтият. Ысырапкорчулукка, мүчөлүк акыга, эмгектенбей эле оңой акча табууга, адал эмес ишке башкаларды тартууга шарият каршы. Мындай жолго мусулмандарга барууга тыюу салынат. Ошондой эле дал ушул тармакта сатылуучу буюмдар жана заттардын сапаты шек жаратат. Айгүл Дайырбек кызы, Хусан Гафиров, Апрель телеканалы.